Assalomu alaykum hurmatli Tezkavardin ko'ruvchilari, Qutmanda kuningiz to'rminan amansizlarmi? Qandaysizlar? Bugun biz sizlarga Tezkavardin bul chiqarilishida O'sh shahrining tog' o'rtasidan, taqta aytganda Sulayman to'g'ining bo'rinda joylashgan Alay ko'chasi 35-darakdagi en blogidan sotila turgan 3 bo'lmali batirde tartib ko'rsatmoqchimiz. Bul yerde bordingizlar, bilesizlar tug'andar. O'ta yaxshi yerde joylashgan, bul yoqqa kelish yo'lidagi bilesizlar Sizler Al Buhari taraftan dağı kelsenizler bulat, Alay Meçidi taraftan. Bu canı Moz, Pekin taraftan, Delikus Meymankanası'nın canından kirip kelsenizler dağın bulat. Emi tuğandar, Alay Köçesi 35. en blogu. Noşul taraftağı blogu bara veresizler. Gürünüzdür, 6. kavattan yolu kuşağız. Andan kiyim, Batir Turalı Kenen Malmatı oşul cerden veremiz. Мынакей урматтуу достор, жанагы сатыла турган 3 бөлмөлүү батирге дагы келип жеттик. Сиздер келе бериңиздер, эн блогундабыз. Бул жерде бир эле подъезд жайгашкан, андан жогору 6-чы кабатка көтөрүлүп чыгып келе бересиздер. Эси менен жанында турат азыр бөлмөлөр боюнча үй тууралуу, батир тууралуу кенен маалыматтарды биргеликте алып бермекчибиз. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам. Амансызбы? Кызматка чакырган кез келип калдык. Куш келипсиңер. Азыр Kala kalıcılar, tepkiç arkulu, kalıcılar, lift arkulu çık bile öğretken de. Yani bu cerde bir lift, bu cerdeki yaş oşularga kızmat kulu daken, cakşı. Satla turgan, batır kaçlı tarafta? Tüz var, on cakta. Bu cakta burlat ki bize. Bunlar 30. batır bir kvartiyera. Kana cürün yüzler anda. Görüşmelerimizde bir katar büyüdüğün içki bölmelerin şartlarını kursat öyle. Oho! O bu, remont kaçan bol mu? Remont özü bu. 3 yıl bol kaldı. 3 yıl bol. 3 yıl. 3 yıldan beri özünüz yaşayız. Değil mi? Cayındası, kanikulda gana geliyoruz da. 3-4 ay kala gelip yaşak 3-4 ay kala yaşak Buna ki, cangıdan bolgan remont koğuşup durat. Ne gizli 3 yıl murda bolgan eken. Bırak, cap cangı boydan duratken. Anda bu çalpı kanca metre kvadratı çapçet? Dokument oyunca 102. 102. 102. Kenen eken. Жакшы. Бул жери, урматтуу туугандар, коридор, кире-бериш жери. Оң тараптагы бөлмөлөрдөн баштай берели. Бул эшиги дагы өзгөчө го. Караңыздар, молочный жана ушул алтын түстүү оймо чиймелери менен. Ана, бисмилла. Бул бөлмө кандай бөлмө болуп калды? Бул детский деп койгонбуз. Детский, жаш балдар уктоочу бөлмө. Узун туурасы болжол менен канча болуп калат? 5×2,80. 5×2,80. Жакшы. Абойлору мойши абойлор экен. Patologların özünün, patologun özünün aboyları çatışılgan, natjinoy patolog, kırgızçası kerilme, şıptama patologtur, lüstraları iliniptir, asma şamdar, safitlerde özünüzdür körtürasızlar. Tünü bu bölmedağın özünün acarında çıkıp, koz bölmelerinin katarını tolık tapkalat. Bulacak bolsa atap linyanın batereykaları, negizi jakşı jılık bul jerde. Kışındası jılık olat. Jengil kiyiminle çıkıp etesizdir. Jakşı. Мынакей, занавескалар турат. Бул жагы болсо жанагы биз көрсөткөн Рамазан тарап, Алкеме тарап, модерн стилдин 2 үйү турат мына көп кабаттуу Филфак, Келечек базары. Кыскасын айтканда, бул аймак, бул жайгашкан жери, бул көп кабаттуу үйдүн өтө жакшы жерде жайгашкан. Жүрүңүздөр эми калган бөлмөлөрүн көрсөтөлү. Бул биринчи бөлмөдөн чыгып эле бул тарапка Ötüp dağı on taraftağı eşikti açıp görüyorlu. Bu bölmemiz kanday bölüp kalat? Kuhnya bulacak. Kuhnya. Karansar aşkanası. Dal uşunday, Jogorku'da birinci dekos ötken bölmede Moyşe abuylar çapta açılgan. Natijiney patologlar, gipsakarton benen arkanday formalarga keltirilip, safitler ornatılgan. Bu jağı janağı jaktili karap tırat. Baterekalar ornatılgan. Yemi bu çerden, bu özü kalsa gerek, çekete mi? Кухня гарнитур калат. Атайын ушул жерге заказной болгон да, э? Боюлган да. Жакшы. Бул жерде бытовой техникалардан халалник кетеби? Жок, халалник кетет. Кетет, э? Только ушул кухня гарнитур. Ушул бойдон калат. Жакшы. Газ плиталары, бул жакта болсо эдиш аяк жуучу раковина. Мынакей, нары бери жылдырып эдиш аягыңыздарды жууп бересиздер. Жакшы. Бул жака стол усулдарды тизип алып, чакан бөлмөдө ушул жерде тамактанып Эс ала бересиздер. Жүрүңүздөр эми. Бул топлип албы? Топлип албы. Сонун турбайбы? Бул бардыгы топлип албы же? Прихожа, ванна, кухня топлип албы.
3 yerde toplupul bar eken. Ötö жакшы. Ötö жакшы. Негизи байкадыңыздарбы? Урматтуу көрүүчүлөр, силерге дагы бир жолу көрсөтүп коёюн, мактап коёюн. Бул молочный светтеги эшик алтын түстүү. Четиндеги рамкалары, бул өзүңүздөр байкап калдыңыздар, эшик менен ашкана эмеректери окшош экен. Караңыздар. Жүрүңүздөр эми. Кийинки 3-чү бөлмөнү көрөлү. Бул чоң эшик, эки тарапка ачылуучу чоң эшик аркылуу кирсек, бул эми айтпасак да белгилүү болуп калды. Конок бөлмөсү. Зал. Оо, кенен экен да, э? Балкондун ордун деле ачып койгон. Ачып койгон экенсиздер. Жакшы, 20-30 конок келе турган болсо, ушул жерден тосуп узата бересиздер. Астыны байкадыңыздар. Астыдагы жакшы. Үстү болсо натичный потолок, люстралар илинген. Жанагы эшикке потолок окшош кетет экен, а? Ооба. Бул абайлар дагы окшош кетет экен. Караңыздар. Патфет болуп тур да. Патфет болуп тур. Софиттер жанып турат, натижный потолок. Бул жагында болсо кондиционер бар экен. Кондиционер. Ушунусу өтө керектүү. Жанагында коноктор келе турган болсо, ооба, керек экен, керек. Ысыса муздатып, муздаса ысытып дегендей. Жакшы. Бул жакта чоң терезе орундуктары каралган. Занавескаларды көрдүңүздөр, байкадыңыздар. Жакшы. Бул жактагы мол көрпө төшөк эмеректериңиз бүт кетсе керек. Кетет. Занавеска калат. Занавеска калат. Жакшы. Жүрүңүздөр эми кийинки бөлмө. Бул жакта негизи канча жылдан бери жашап атасыз? Өзү бул 3 жылдан бери жашайбыз. Каникулда келебиз. Үйдүн негизи биринчи ээси өзүңүздөрбү? Ооба, өзүбүз. Бул бөлмө душ бөлмөсү. Арестон бар экен, потолокко чейин кафелденген, асты кафелденген. Мынакей топлуу пол урматтуу туугандар, жылуу пол. Бул жакта болсо күзгү четинде, бул жакта бетиңиздерди, колуңуздарды жуучу раковина. Душ ваннасы өзгөчө, стиральный машина. Бул стиральный машиналар калабы кетеби? Кетет. Кетет, э? Жакшы. Андан бул бөлмөгө башпага турган болсок, бул бөлмө өзүңүздөрдүн бөлмөңүздөр. Ательне уктоочу бөлмөбү? Спальня, өзү. Бут эмеректердин бүт бардыгы кетет. Кетет. Жакшы. Натижный потолок, люстралар илинген, асма шамдар. Бул дагы өзгөчө роза гүлдөр чегерилген. Гүлдү түстүү абойлор чапташылыптыр, моющий абойлор. Жакшы. Отоплениялардын батарейкалары. Бул жак болсо, туугандар, панорамный вид. Жаңы мост. Алишер Навай атындагы эс алуу багы, Ошму тарап, кыскасын айтканда шаардын дээрлик жарымын ушул жерден баш багып көрүп олтурсаңыздар болот экен. Бул жагы ошол Достук курулуш компаниясынын башка блоктогу көп кабаттуу үйлөрү, дорлору. Бул астыңыздарда Ислам университетинин жатаканасы, э? Филиалы, медресе. Филиалы. Медресеси. Азыр балдар каникулда. Ушул жерде окушат. Жакшы. Эң жакшы жери ушул медресеге жакын экен. Ооба. Булар деле туугандар түнү-күнү коңшуларга, ушул жердеги жашоочуларга дуа кылып турат. Тез-тез катмы Куран окуп турат. Анын таасири дагы бул домдогуларга тийип турат. Жакшы ниет кыла берели. Негизи туугандар, бул жер спальни. Бул жерге өзүңүздөрдүн спальниңиздарды алып келип, гарнитурларды орното турган болсоңуздар, бул бөлмө дагы өзүнүн көркүнө чыгып, сонун болуп калат. Негизи 102 метр квадрат дедиңиз, э? Ооба. Бул спальня өзү канча узун туурасы болжол менен? Бир 7ге 3.5, мунону кошкондо 4 чыгып калат экен. 4 чыгып калат. Жакшы. Негизи болбады. Негизи кенен экен. Өтө кенен экен, жакты. Эми басын канча деп атасыз? Басын 85 деп атабыз эми. $85,000. $85,000. Кеми болот албетте. Сүйлөшөбүз. Ырымына түшүрүп бересиз. Эми алуучуларга түшүрүп беребиз. Алмашуу жолдору же бөлүп төлөө мөөнөттөрү барбы? Алмашуу жолу только Бишкектен квартира болсо. Бишкектен. Биздин саткан себебибиз Бишкектен квартира алабыз. Чоң улуубуз Бишкекке кетип атасыздар. Ошол жака окууга кирип, чоң улуубуз. Ошого сатып атабыз ошол себептен. Түшүнүктүү. Анда урматтуу туугандар, эгерде сиздер Бишкектен Ошко келейин деген оюңуздар болсо, балким эми ар бир адам ишине, жумушуна, тагдырына байланыштуу да, туурабы? Ал жакта квартираңыздар боло турган болсо, Оштон квартира издеген болсоңуздар, алмашып алсаңыздар дагы болот экен. Эң негизгиси
Туугандар, мындай жерди таппайсыздар. Өтө сонун жерде жайгашканда бул жагы келечек базары шаардын дээрлик бул тарабы, чыгыш тарабындагы ушул жерден көп кабаттуу үйлөрдүн арасынан тамаша кылсаңыздар болот. Жакшы жер, тынч жер, эң негизгиси мына ызычуудан алысыраак, оолагыраак, бирок сентир жерде Оштун жүрөгүндө Сулайман тоонун боорунда жайгашкан. Эми айта берсең сөз көп. Негизи бул жерде мындай эч бир мындай нарасчылык болгон жер эмес да. Бүт эле оң пикирлерин айтып жашап келе жаткан учур. $85,000 кеми болот албетте, өзүңүздөр дагы айтпаса дагы билесиздер. Айта бериңиз дагы. Мен көрсөтпөдүм. Санузел калып кетти. Главныйды. Караңыздар. Ушуну көрсөтүп коёлу. Бул жак. Мынакей өзүңүздөр көрүп турасыздар. Унитаз, кол жуучу жана күзгүлөр менен. Бул потолокко чейин кафелденген, үстү болсо натижный потолок. Жакшы. Мына. Дааратканасын көрсөттүк. $85,000 бааланды. Ээсинин номери экран астында камтылган. Өзүңүздөр чалып байланышып толук маалымат алсаңыздар болот. Алмашуу жолдору Бишкек шаарынан квартира. Эми өзүңүздөр билесиздер, барып тандап көрүп, анан кийин алмашуу жолдору каралат. Өзүңүздөр дагы билесиздер, айтпаса да белгилүү, бул жер эми соц объектилердин бүт бардыгына жакын. Мечит, мектеп, бала бакча, астыңызда да медресе, бала бакчалары бар, базар бар, келечек базарына жана Ош борбордук базарына жакын. Кыскасын айтканда өтө ыңгайлуу жер. Панорамный вид. Кечиндеси Сулайман тоону карап, эс алып, кофени дамдап, демдеп алып, ичип, бизнес пландарды ойлонуп, жакшы-жакшы пикирлерди топтоп жашаганга өтө ыңгайлуу жер. Домофон иштейт, э? Ооба. Евромонтаж болуптур. Болгон дагы баса белгилеп айтып коёлу. Ар бир бөлмөнүн автоматтары өз өзүнчө, каалагандай ошол ремонтуңуздарды үзгүлтүксүз кыла берсеңиздер болот. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Ээсинин номери камтылган, чалыңыздар. Соданыздарды берсин. Ушул үйдөн агарыңыздар, көгөрүңүздөр, балалуу чакалуу болуңуздар, балдарыңыздарды ушул жерден учуртуңуздар, агарып көгөрүңүздөр, көбөйүңүздөр. Жакшылык гана өссүн бул батирлерде. Жыйынтыктадык туугандар. Соданыздарды берсин.